Салам, мекендештер, арыбаңыздар! Урматтуу мекендештер, азыр көп биздин жарандар регистрацияны узартып атканда кээ бирөөнүн миграциялык картасынын аркасында печать узарткан боюнча койбой коюп атат. Ошол боюнча бир сыйра талкуу. Себеп деген, полиция кызматкерлери кармаганда, эгерде документин текшерип калса, миграционный картасынын аркасында печать койбой калса, ошого дагы тийишип жатат. Эми бул мыйзам болсо, негизи эле мурда эле иштечү. Мурда сөзсүз түрдө печать коюлчу миграционный учетту узартканга. 21-жылдан баштап, 22-ноябрдын 2021 жылы 926- беренесинде сөзсүз түрдө чет элдик жарандар келүү мөөнөтүн узартып атканда штамп коюш керек болчу. Муну буга чейин эч ким текшерген эмес. Азыр 24-жылдын аягынан баштап эми 25ке чейин сөзсүз түрдө муну дагы текшерип турат. Ошон үчүн эмгектенүүчүлөр, эмгек мигранттары регистрацияны узартып атканда сөзсүз түрдө миграционный картанын аркасындагы печать да болуш керек. Себеп деген, ансыз эч кандай документтерди дагы туураланга мүмкүнчүлүк болбой калды. Эгерде силердин кокусунан ошол печать жок болсо, анда ошол кайсыл жерге регистрация жасатсаңыз, территориальный орган, Ички иштер министрлигине, ошол жерден арыз жазып туруп, ошону узартып алсаңыздар болот. Эмгек келишимин негизинде узартат. Бирок эмгек келишими эгерде бессрочный болсо, 5 жылга же 10 жылга болсо, анда болгону эле бир жылга узартып, демек, бир жылдын ичинде чек арага чыгып келбей эле миграциялык картаны узартып туруп, 5 жыл болобу, 10 жыл болобу, ар жыл сайын узартып жүрө берсеңиздер болот. Бул дагы силерге кичинекей кулагыңарга күмүш сырга, ошону эске алыңыздар, мекендештер. Анан жарнама катары айтып кетейин, ишкер мекендештер колдоо үчүн Волгоградский проспектте «Асман Экспресс» деген уюм бар. Эгерде буюмду Кыргызстанга, кагаз болобу, документ болобу, дары дармек болобу же чоң буюм болобу, бербейм десеңиз, бир күндүн ичинде Кыргызстанга жеткизип беришет. Телефон номерлери болсо +7 903 146 00 03. Баасы болсо 600 рубльдан өйдө. Эч кимге жалдырабай эле, аэропортко барып бирөөдөн суранбай эле, ошол жактан өткөрө берсеңиз, бир күндө жеткизип беришет. Жаңылыктар болсо айтып турабыз. Көрүшкөнчө, мекендештер! Урматтуу мекендештер, Кыргызстанга баарыбыз тыйын которобуз, ошону утуш менен которуңуздар. Кыргызстанда Банк Компаньон жакшы акция уюштуруп жатат. Тыйын которгондордун 2 айда бир жолу 20 кишиге 50 000 рубльдан акча утушка берип атат. Андан тышкары, 25-жылы ким көбүрөөк акча которсо, Бишкектен бир бөлмөлүү батирди ойнотуп, утушка берип атат. Балким, ошол батирдин утуучусу сиз болуп каласыңар. Сбербанктан, Тинькофф Банктан жана Мир Привилегийден которсоңуздар болот. Мир Привилегий приложениясы «Мекен» деген промокод киргизсеңиздер дагы жакшы пайыз менен которосуңар. Эң негизгиси, Кыргызстандан Банк Компаньондун же картасына, же кошелегуна тыйын түшүш керек. Туугандарыңызга айтып коюңуздар, утуш менен которуңуздар.